Саламатсыздар бы. Менин аты жөнүм Молдаяров Нуржигит. Мен Талас облусунан болом. Азыркы учурда, бирок 3 жылдан бери шаарда жашап, музыкалык окуу жайда билим алып жатам. Контрабас бөлүмүндө. Мен бул конкурсту интернеттен көргөндө эле тез эле түшүндүм. Бул конкурс мен үчүн уюштурулуп жаткандай сезилди. Мен буга катышам деп өзүмө сөз берип, катышууну туура көрдүм. Атам сунуштап калды. Атам да ырдайт, апам да ырдайт. Эко мындай чогулуп дуэт ырдап, биздин жаныбыздан ырдап калчу да биз менен кошулуп. Балким ошол себептен музыкага кызыгуум жаралса керек. Бул конкурска мен катышуудан мен өзүмө кандайдыр бир тажрыйба алам жана жакшы Кыргызстандын алдыңкы калыстар тобунан, алдыңкы артисттеринен кандайдыр бир кеңештерди алууга келдим. Мен утушту каалайм, утам деп өзүмө ишенем. Куш келипсиз. Атыңыз ким? Саламатсыздар бы. Здравствуйте. Мен аты жөнүм Молдаяров Нуржигит. Талас облусунан болом. Талас облусунан. Таластан келдиңиз бе? Азыркы учурда музыкалык окуу жайда окуйм, контрабас бөлүмүндө. Контрабасист экенсиз да. Ооба. Анан жана Кыргызстандын эң жаш музыканты менмин деп мактанып кетсем болот. Молодец. Таластык экенин сразу билинип турат. Эң жакшы вокалистиби же эң жакшы контрабасистиби? Ошону билгиз келет. Негизи мени көбүнчө жакындарым, албетте туугандарым ырчы катары билишет, ал эми досторум, группалаштарым бул инструменталист катары билишет да. Анан мен бүгүн өзүмдүн экинчи талантымды көрсөтөйүн деп атам баарына далилдеп. Анан ошончо. Экинчи талантыңыз эмне? Ошо ырчылык деп атасыз. Баракелде. Баштай бериңиз. Арсен Байты заттап жүргөн Энеке Бай деген чыгарма. Куренкиев атындагы. Азыр 3-чү курс болуп калдым. Кандай дейсиз? Азамат. Нуржигиттин үнү жакшы да менимче. Ал эми мурдаган оюнча азыр эми талдап берсин артисттер. Мен мисалы үчүн Нуржигиттин ырдаганына ишене албадым да. Чындыгын айта келгендечи. Хорошо, рахмат. Марина Айым, сиз эмне деп ойлойсуз? Не хватило профессионализма, действительно. Вот здесь вот чувствуется, что вы еще очень мало занимаетесь вокалом. Очень интересно. Чечим кабыл ала алам э. Мен баягы эмоционалдуу адаммын, батыл айткым келип эле айтып атам. Азыркы мындай долбоор боюнча мен сиздин кийинки этапка өтүшүңүзгө макул эмесмин да. Рахмат.
Нуржигит, ты самый лучший среди контрабасистов. Это 100%. Спасибо, я буду помнить. Но в этот раз нет. Нуржигит, Рыңыз жақшы екен, негедер ұшыл бай, айтқанда айтмақшы ұшыл, апоры жетшіп қалды ау біраз. Азы білбейм ем, Елім Мырза, мен ойма ұшыл ауы, ұшыл бай, бірақ мен сізге ова деп көрейінші. Чоң рахмат, ешенші. Мәрдегі, ова ауы жоқ көл, еліп жайдары қаулауыз. Әнінесің ғорқос, малды да ой қанша жашығыңыз бар. Біз бір сүйлеш көрілке, мен ова дейін анан, бияқ емне дейткен көріп, бияқ чечет негізе. Жігіт, мұндай да емес, қысқаша айтқанда уже тәжірибе аласыздар, кейінгі турларға қатыса алмайсыз, бірақ біздің ұшу қатысушылардың жанында музыка ойнап жандарына тұрасыздар, жадан бересіздер, мақұл ба? Егер қаласаңыз. Қаласаңыз. Хорошо. Нұржігіт, мы вас ждем. Мен еш қапаланбайлы, мен жашым алды да, жаңа айтып кеткен. Азаматсың, азамат. Саламатта қалыңыздар. Рахмат. До скорой встречи.